Эми кандай десем, айыл пулдарын көтөрүшү мен оюмча негизи туура эле болуш керек деп ойлойм. Анан негир мисалы ичип алып, обу жоктонуп жана жаш балдар прованы сатып алып анан заңкылдатып айдагандар менин оюмча аларга штраф туура эле да. Мисалы мен өзүм 95'ten бери байдителмин. Кудайга шүгүр, праволаны билем, жолдо кандай жүрүштү билем, шашпайм. Эми Кудайым сактасын, кырсыксыз эле Кудайда эле жүрөбүз. Анан жана жаш балдар эле право сатып алып эле шуулдап эле заңкылдатып, мына азыр көбүнчө жана таксилер. Мына азыр бүгүн 1-2 рейс кыла калам, 3 рейс кыла калам деп жанталашып атып эле ошол тапкан акчадан бирөөнүн өмүрүн кыйып коюп атпайбы? Яна ошолордон сак болуш деле менин оюм. Ар бир правилясы менен жакшы айдап эле Кудай деп эле тартип бол, ичпесе, правиланы бузбаса кырсык деле жок болот Кудайга шүгүр. Эми бикирмен жанакы мисалы үчүн ичкендерге туура чын эле жанакы чөл кырсыктын көбү бүт эле ошо ичкенден болуп атпайбы? Катуу ылдамдыкта анан баягы немени ала алышпай, аренд ала албай анан сүшүп жана өткөн ушундай болуп атат да. Мисалы үчүн эми могу штрафты мынакей 15-20 миңге чейин көбөйтүп койду эми. Конечно, тартип болот. Ар бир эле баягы чөнтөккө жараша болот, туурабы? Анан ким эле ошо тиги иш неме чыксын деп болбойт, акча чыксын деп туурабы? Анан эми тартип болот болуш керек. Правиланы, жол эрежесин жакшы билген адамдар деле көп болгону менен тескерисинче жана правоны сатып алган дагы водителдер, айдоочулар көп. Ошол айдоочулардын дайынан дагы жөн жерден кырсык дагы болуп калышы толук мүмкүн. Азыр жаңы закон боюнча правоны алып койгон атышпайбы? Анын чындыгында анан өзүлөрү деле ошондон коркуп баягы канчалаган адамдар үй бүлөсүн ошол такси водитель машина менен багышат. Ошондон деле баягы анча-мынча баягы мындай коркушуп дегендей анан кичине азаябы, тартип дагы кичине анча-мынча неметип анан өлүм жетим да кырсык да азаябы деген оюм, менин жеке оюм ушундай. Негизи айдоочуларга да мыйзамды бузбай айдаса штраф төлөбөйт да. Кандай болсо дагы мисалы үчүн жана маң встречный полосага чыкпа, жана скоростьсуз кызылдан өтпө, жай жүр, 40 десе 40 менен жүр, 60 десе 60 менен жүр мисалы да. Анан ошондой жана жол эрежелерин сактап айдаса эч кандай бир айып пулдарга кирептер болбойт да. Айып пулдар аз болобу, көп болобу негизи. Айдоочулар дагы, жөө жүргүнчүлөр дагы баар тең жанагы айып немени сакташ керек да. Эрежени, эрежени так сакташ керек деген оюм бар.